Бир бычакты эки колго бирге кармайлы, өзүңөр каалаган жерден эки кезим кесип алалы. Ernie on the beat. Менин бактым, менин жаным болдуң өзүң. Бейиш болсун эң аягы биз бараткан жолдун. Бардык жактан жарашабыз, билем, жетет менин көзүм. Турмуш алып келсе ордук, мына сага менин колум. Колуңдан мен жетелесем, жетелесем, эркелесем, эркелесем сага дайым, сени дайым эркелетсем. Көңүлүңдү оорутпаймын, аппак кардай сезимдерим. Жашоомдун бүтүнү болдуң, менин сулуу келинчегим. Үйгө эрте келгим келет, жаным, сени көргүм келет. Жумуштан бошоп, колуңдан тамак жегим келет. Сыноолорду өттүк, жаным, чын бакытты таптык, жаным. Урматтуу эки жаш, бүгүнкү үйлөнүү тоюңар кут болсун. Урматтуу МК досум, бүгүндөн баштап үйлөнүп жатасың. Ушул өмүрлүк жубайыңды, өмүрлүк аялыңды менин төркүнүмө кошуп кетиптирсиң деп, келин болуп кирип, кемпир болуп чык деп, таттуу торттон сүт коелу. Маанайыңды дайым карайм, бакыт талайды да малайм, сени таарынтканды жаккан. Жаңы ушул өмүрлүк жолдошуңду, өмүрлүк күйөөңдү кандай бир жумуштардан чарчап келгенде таттуулар менен тосуп алам деп, таттуу торттон сүт кой. Мен сени сүйөм. Ал эми жаныңарда эртеден кечке тикесин тик туруп кызмат кылып жүргөн күйөө жолдош курбуңузга тарелкасы менен берип коюңуздар. Ушундай той жугуштуу болсун. Эки жаш ортого өттүрүп коелу. Жүрүңүздөр, эки жаш. Жаштык тоюбуздун акыркы кабылдеке кезек берейин. Мен бияка кабылдеке чакырып алсам, жалпы эки жаштын достору, классташтар. Байлыктары толуп кеткен бір досым бар, үйге күнде келіп кеткен бір досым бар, жан бауырым бала кезден. Бір досым бар, бірге қала дала кезген бір досым бар, байлықтары толып кеткен. Жаштар, кош келиптирсиңер, жаштык тоюңуздар кут болсун. Уруксат болсо, азыр бияка үч жамаат чыкты. Убакытыбызга байланыштуу туура түшүнүк менен кабыл алыңыздар. Улуу ата коллегалардан, улубуздан бирөө сүйлөп коелу, достордон бирөө сүйлөп коелу, классташтардан бирөө сүйлөп коелу, курбу кыздардан бирөө сүйлөп коелу. Биринчилерден болуп коллегалардан Байтик Плюс коллективи. Темирландын коллегабыз болобуз, чогуу иштейбиз. Бишкектен келдик. Эмирланды биз жакшы көрөбүз. Эмирлан биздин эрке балабыз. Эмирлан, жаңыл бактылуу болгула, кармаган кол бетондой бекем болсун, көп балалуу болгула, бактылуу болгула, эки жакты тең көргүлө, жакшылап жакшылап бирин бирин ынтымактуу болгулачы деген. Ынтымактуу болсоңор, силердин ата энеңер бактылуу болот да ошол. Урматтуу коллегалар, таластын салттарынан бирөөсүн аткарып коелу. Той ээси Узакбай Аяш атамдын атынан сиздерге 3000 сом приз. Сизге берип коеюн, сиз таратып берип коюңуз. Мен ойлогом, балдар да сүйлөп коет деп, андан кийин айтайын деп атпаймынбы. Биздин тиги жумушунан, биздин жетекчиден, тилекке каршы, биздин жетекчилер дагы келмек. Эмирлан, анан өзүң билесиң, жумуш аркылуу алар келе албай калды. Вот анан биздин коллективден, биздин жетекчилерден кыл куйрук 100 000 сом тойун эсине берип коеюн. Коллективдин атынан 100 000 сом. Коллегалардан дагы бирөөсүгө берели. Барбы сыйлай тургандардан? Келиңиз. Саламатсыздарбы, жалпы коноктор! Узакбай байке, жеңе, эмгек сиздердики, той сиздердики, кут болсун. Ал эми жаш жубайлар Эмирлан, Жаңыл, кармашкан колуңар бекем болсун. Буюрса, акылдашып узак жолго аттанып атасыңар, жолуңар байсалдуу болсун. Ыймандуу, ырыс кешиктүү, адилеттүү үй бүлөлөрдөн болгула. Кыргызда сөз бар го: керегиңер кенен болсун, ууктарыңар бекем болсун, түндүгүңөр бийик болсун, эң негизгиси коломтодогу отуңар өчпөсүн. Бактылуу болгула. Классташтардын атынан. Не дейсем, Эмирлан, Жаңыл, бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Нургүл жеңе, Узакбай байке, ушул эки бала Эмирланды чоңойтуп өстүргөнүңүздөргө чоң рахмат. Анан биздин дагы белектерибиз бар эле. Жаңылдын тайнесине 1000 сом приз, анан Жаңылдын тайнесине 1000 сом приз. Эмирландын чоң атасына, анан Узакбай байкенин классташ балдарына 1000 сом приз болсун. Берип коелу, ошого тапшырып коелу. Анан өзүбүздүн жыйын бар эле, ошону да тапшырып коелу Эмирландын өзүнө. Классташтарынын атынан Жаңыл кызыбыздын тайнесине 1000 сом приз, Аяша Тайышалпарына 1000 сом приз, анан эмки улусунун чоң атасына 1000 сом приз. Кийинкилерден, курбу кыздардан. Жаңыл, Эмирлан, бүгүн силер үчүн өзгөчө күн. Жаңы турмуш жолуна аттанып, үй бүлөлүк дубал түптөп жатасыңар. Ушул сүйүүңөр силерге шамчырактай ачык жол көрсөтсүн. Ар дайым бири бириңерди түшүнүп, дайым жашооңордо жылуу сөз, кубаныч гана болсун. Сүйүүңөр түбөлүктүү болсун, бактылуу болгула. Келиңиз. Саламатсыздарбы, бүгүнкү тойдун коноктору! Эмирлан, Жаңыл, сиздерге бүгүн өзгөчө унутулгус күнүңөр менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге кааларыбыз узун өмүр, чын ден соолук. Ушул жерде канча жакшы ой тилектер айтылса, ошолор силерге кабыл болсун жана залда отурган баарына жугуштуу болсун. Ошо сиздерге айтарыбыз, экөөңөр бири бириңерди түшүнүп, кечире билген жаш жубайлардан болгула. Ошол үй бүлөлүк, нет, үй бүлөлүк жашоого кадам таштап атасыңар, ошонуңар байсалдуу болсун. Үйүңөрдөн эч качан шаң жана күлкү кетпесин. Ошо. Рахмат. Калганыңыз кошуласызбы? Жакын жакын туралы, эки жаш ортого туралы, эстеликке сүрөткө түшүп алалы. Аяша, Таяша, була жаштар менен сүрөткө түшүп алалы. Анан эки жаш кетпей туруңуздар. Жарты нанымды бөлөрүм доке, мен үчүн канын төгөрүм доке. Жаштыкка салып жүргөнбүз доске, жаңылсам жолдон сөгөрүм доке. Баскан жолумду көрөрүм доке, байкаткан сыйдын көлөмүн доке. Аманат келсе өңөрүп бир күн өмүр. Жакын жакын туралы, сүрөтчүлөр, сүрөткө тартып коюңуздарчы. Фотограф тартып коелу. Досу болот дейт доке, дор сүргөн өмүр толот дейт доке. Эки жаш. Болсоң. Эмке досум, кел ортого. Көңүлүңүздөрдү ортого бурсаңыздар, атайын эки жаш үчүн арналган жеңил би вальс. Светти өчүрөлү, эки жашка көңүлү буралы, эки жаш бийлеп атканда эки жаш бактылуу болсун деп кол чаап туралы. Сенсиң ак таңым, жарыгым менин, жылуу аптабым, ай болуп түндө шоола чачканым, издеп тапканым, ойдон кетпеген жылдызым менин, колум жетпеген жалгызым, сени бактым деп келем, сүйүм деп келем. Эки жашка коочулар болсун. Кучагымдан узакка чыгара албаймын, жүрөгүм согуп өзүң деп, сен үчүн жаралгандаймын. Дарыгерим, кучагымдан узакка чыгара албаймын, жүрөгүм согуп өзүң деп, сен үчүн жаралгандаймын. Түнүм уурдатып, сен менен күлүп, дайым сырдашып, өзүңдүн баары мага чын бакыт, сенсиң кымбатым. Керемет сезим, ай жарыгында жетелешкеним, самайын сылап эркелеткеним, сүйөмүн сени, дарыгерим. Кучагымдан узакка чыгара албаймын, жүрөгүм согуп өзүң деп, сен үчүн. Чыгара албаймын жүрөгүм согуп өзүңдү, сен үчүн жаралгандаймын. Дарыгерим, кучагымдан узакка чыгара албаймын жүрөгүм согуп өзүң деп, сен үчүн жаралгандаймын. Дарыгерим, кучагымдан узакка чыгара албаймын жүрөгүм согуп өзүң деп, сен үчүн жаралгандаймын. Эки жашка кол чалар болсун, урматтуу айымдар жана мырзалар. Көрбөчү сүйүндү. Эки жаш, сиздер үчүн эки стул даярдап койдук, маяка отуруп берип койсоңуздар. Көңүлүңүздөрдү ортого жана көңүлдү экрандарга бурсаңыздар, бул экрандарда эки жаш үчүн даярдалган экспресс видео бар жана ошондой эле A thousand nights have passed. Change doesn't happen overnight. Not visible at first. Oh, it's important to hold on, hold on. Ooh, inject your advice to me. Ooh, incinerate our shackles. Come down to the Black Sea, swimming with me. Oh. Go down with me, fall with me. Let's make it worth it. Oh. You rise, I fall, I stand. You crawl, you twist, I turn. Who's the first to burn? You sit and stay. I don't obey. Where do we land? In the Black Sea. In the Black Sea. You sit and stay. I don't obey. Where do we land? In the Black Sea. In the Black Sea. Where do we land? In the Black Sea. Inject your advice to me. Экспресс видеого бир кол берип коюңуздар. Кийинки видео «Видео подстава» деп аталат. Жүрөгүңүздөргө жакын кабыл тамашалуу видео подстава. Мысли вслух. Ушуна үйлөнтпөсөңөр болбойт э. Кыздарды көргөндө баса калчудай болуп атам, тим эле давлениям чимирилип кеткенче өбүшкүм. Эмнеге телефон чалсам албайсың, а? Ошондойдо колуңан телефонуңду алып туруп, сындырып сындырып таштайтын. Е, красавчик болсоң дагы бала экен. 89га чыксаң дагы кызганат. Өткөндө Инстаграмга бир история киргизсем, бир кемпир лайк баскан экен, «Ким бу?» деп кулак мени жебирди. Зорго токтоду. Сени сүйөм, сени сыйлайм дейсиз, анан эмне менин жаныма келгенде осуруп коесуз? Ошолбу мени сыйлаганыңыз? Кой, сен ичпей эле койгун, кичине эле ичсең мас болуп каласың, кел жеп. Мен сага айткам, китеп көп окуга деп. Жакшы окуган кишилер либо эрте өлөт, либо көк болуп калат. Сен же көк болуп баратыпсың. Жолдо ойлоп туруп, 2 миллион доллар таап алгансың. Сразу элиткадан төрт квартира, жок, беш квартира алып, беш аял алып алгансың. Ар бирөөнө алмак салмак тигизинен мунуна барып, алтынчы базар күнү дем алыш деп жатып алгансың. Болбосо үйүңдө кызмат кылган беш сулуубуз бар деп койдум, мәссаган. Бай болуп кетсем бенең Рональдо, Мессиге карыз берип процентке, Анжелина Жоли, Дженнифер Лопес, Ким Кардашян эжелер менен бир бассейнге секирип, ал үчөөнү кучактап алып, мурдагы девушкама чалып: «Девушка, Смотри, я на звездами десемчи, ал болсо башын кармап өкүнүп, простите меня десе, мен теперь локти кусай десем. Мага азыр акчанын кызыгы жок. Карачы, көк асман. Мен бизнеске аябай кызыгам, бирок мага бизнес кызыкпайт да. Кошелек до конца беспредел пустой. Элдин кошелегин ачсаң, акча чыгат го. Мен Ушул пенденин башынан бир тал чач түшсө, башыңар менен жооп бересиңер. Жашоо жалаң тыы менен өтүп атат: тамак, телефон, төшөк, телевизор. Бул айылдын эң эле маданияттуусу бизбиз. Жада калса этти бычак, вилка менен жейбиз дайыма. Походу, пожизненно кеттим окшойт. Ушундай болуп кетти, жигиттер. Но өкүмөт Эми кепканы канчага алды деп ойлойсуңар? Акын Майкада кетип баратасың, пробка жок, аркада кыздар. Элестетип көр, погода мощный, аркада кыздар менен кетип баратасың деп коеюн. Элестетип атасыңарбы? Бир кафеге кирдиңер эле, кычыраган кийим менен, костюмчу милфа кыздар деп коет, плотно питание берип туруп, оп оп опа опа оп оп оп. Жер титиреп атабы? Опа опа опа, ана ана, айттым беле сага, башталды. Азыр темирдин үйү кулайт, биздики чатыр. Видео бассам карашы катары бир кол чабыр коюңуздар. Ушундай экспресс видео бассам даярдаган Арес студия Рик болуңуздар болду. Эки жаш кетпей турабыз. Күндүн чыкканы бар, күндүн кызарып батканы бар. Жакшылык той берсе, жакшылык тойунун аягы. Рахмат. Урматтуу меймандар, көңүлүңүздөрдү ортого бурсаңыздар, операция бекетин бир аз кое туралы, урматташалы, сыйлашалы, тынчтаналы. Той башталгандан азыркы убакытка чейин бирөөңүздөргө да тынчтанып бериңиздер деп суранган жокмун, урматтуу меймандар. Сураныч, тойдун аягында мен үчүн эмес, Узакбай Аяш ата менен Нургүл Аяш апамдын урматына тынчтанып бериңиздерчи. Жаш башы менен сүйлөп атпай кечирим сурайм, бирок арактан кое туралы, адамга көңүл буралы, салаттан кое туралы, санатка көңүл буралы. Арак табылат, бирок ак сөз табылбайт. Салат табылат, бирок санат табылбайт. 6 күндүк жалган өмүрдө сыйлыктан артык сыйлык жок. Сыйлашалы, урматташалы. Операция пакетин бир аз кое туралы. Ата, апа, той кут болсун. Биринчи бир туугандарга сөз берейли. Анан силер жыйынтыктап берип койсоңуздар, атам дасторконго бата берип койсун. Кызыбыздын бир туугандарынан баштайлы. Эркектерден баштасак, бий мырза, келиңиз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Бүгүнкү келген коноктор, Эмирлан күйөө балам жана балдызым Жаңыл, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн, ар дайым бактылуу болуп жашагыла. Мен силер менен сыймыктанам. Эмке, бул күндү аябай көп күттүк окшойбуз, э? Самый главный, бактылуу болгулачы. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, куда, кудагый! Бүгүнкү тоюңуздар кут болсун. Кудагый, сизге айтарым, ошо сиңдимди өзүңүздүн кызыңыздай кылып кабыл алыңыз. Кызыбыз жакшы үй бүлөдөн чыккан, жакшы тарбия алган. Сиңдим, күйөө балам, бүгүнкү тоюңар кут болсун, эки дүйнө бактылуу болгула. Биз силер менен сыймыктанабыз. Эмирлан, биз сизге ишенебиз, сага кызыбызды сага тапшырдык, ыйлатпайсың деген үмүттөбүз. Сиңдим, мен сага айтарым, мамамдын тарбиясын жерге тепселетпе. Биз кандай тарбия алганыбызды билесиң. Мамамды кандай сыйласаң, кайненеңди да ошондой сыйлап, өзүңдүн апаңдай кылып кабыл ал. Бактылуу болгула, көп балалуу болгула. Биз силерди жакшы көрөбүз. Жезде, эже, бүгүнкү үйлөнүү тоюңуздар менен кут болсун. Жезде, менин эжемди ыйлатпаңыз, ар дайым бактылуу кылып жүрүңүз. Ошого сөз бериңиз, бактылуу кылып жүрөм, ыйлатпайм дегенге сөз бериңиз, жезде. Кошулабыз. Эмки улуубуздун бир тууганы Темирлан байке, келиңиз. Ассалому алейкум, бүгүнкү тойго келген коноктор. Эмирлан, Жаңыл, бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Апа, ата, ушул келиңиздердин колунан ызык чай ичип, жакшы жашаңыздар. Эмирлан, главный бактылуу бол, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Главный бактылуу болсоңор, анан калган жашоодо баардыгы болот. Главный бири бириңер түшүнгөн, бири бириңер сыйлаган жаштардан болгула. Главный нээси болсо дагы элдин сөзүнө аралашпагыла, бири бириңер сыйлап, бактылуу болуп жашап жүрө бергиле. Анан кудалар, ушунча алысты жакын кылып келип бергениңиздерге чоң рахмат. Сиздерге кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Эжеке. Ата. Так. Кымбаттуу биздин эркетайыбыз Эмирлан, үйлөнүү тоюң кут болсун. Сиңдим Жаңы, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Бу дүйнө акырет, бактылуу, ыймандуу жаштардан болгула. Ата энеге эки тарапка бирдей караган мээримдүү жаштардан болгула. Алдыңарды бала бассын, аркаңарды мал бассын. Ошо биздин үйүбүзгө көп-көп тапочкалар кире берсин. Сүйүнүчтүн, кубанычтын үстүндө жүрө берели. Узакбай ачты. Урматтуу конокторум, жекжаттарым, сиздерге чоң рахмат. Менин эки балама жана келиниме келип, ак батаңыздарды берип, жакшы каалоо тилегиңиздерди айтканыңыздарга чоң рахмат. Ошол кабыл батаңыздар, тилегиңиздер баары кабыл болсун. Алладан ошону суранам мен. Анан кудаларыма чоңойтуп, ушундай кызды тарбиялап, анан мага берип, келин кылып берип койгоңуздар үчүн чоң рахмат сиздерге. Кулдугум бар дагы, аябай ыраазымын, рахмат сиздерге. Эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору түбөлүктүү болсун, алдын бала басып, артын мал басып, ар дайым бактылуу болуп, барган жеринен жакшылыктарды көрүп, ар дайым жакшы жолдордо жүрүп, турмуш жолу байсалдуу болсун. Рахмат сиздерге, конокторум. Рахмат. Апа, келиңиз. Кымбаттуу коноктор, баарыңыздарга рахмат. Балдарым бактылуу болсун, жолдору байсалдуу болсун, көп балалуу болсун, көшөгөлөрү көгөрсүн, бактылуу болсун. Эмке, астыга чыкчы. Апа, астыга чыгып берип коюңуз. Эмке, энелер жөнүндө да карашы сөз айтып кетпесек болбойт. Эмке, бир нерсени билип кой. Пайгамбарым хадисинен келип айткан. Эмке, билесиңби эмнени айткан? Бейиш кайда десе, бейиш энелердин тамагынын алдында деп айткан. Бейишке кириш үчүн жакшы жашап өлүш керек. Же болбосо энелердин тамагынын алдынан өлүш керек. Энеде канча жүрөк бар, энеде канча баласы бар болсо, ошончо жүрөгү бар. Энеден туулуп чыккан эркектер эч кимди энең деп сөкпөгүлө. Энесинин көз жашы өтүп кеткенден кийин калп эле көз жаштарын төкпөгүлө. Энеси тирүү кезинен сыйлабастан өмүрү өтүп кеткенде калп эле көз жаштарын төккөн ал туура эмес. Кокус баланын колуна кирип кетсе тикенек, о эненин жүрөгү он жеринен тилинет. Ошондуктан Эмки апам жанына барып, эки беттен өбүп, рахмат, апа деп койчу. Садагам деп мээримиңди төгүп мага, кичинекей дали көрүп мени, апа. Келчи бияка. Эмке, аталар жөнүндө дагы айтып кетейин, акыл үйрөткөндө болбойн. Эмке, кудайга шүгүр, сен атаң бар. Узакбай атаң тирүү бар кезде сен кийиксиң, билип ал. Узакбай атам тирүү бар кезде асман тиреп көп жүрөм, сен кийиксиң, билип ал. Узакбай атам тирүү бар кезде сага жөлөк болот, билип ал. Узакбай атам тирүү бар кезде сага билим болот, билип ал. Атасыз үйгө барсаң, жарык болбойт, атасыз үйгө барсаң, көңүл толбойт. Эмке, башкалар канчалык мээрим төгүп турса дагы, Узакбай атамдыкына мээрим эч качан мээрим болбойт. Атамдын жанына барып, эки беттен өп, рахмат, ата, ата деп койчу. Сиз менин канатымсыз, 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 ата. Жашоодо мен ишенген адамымсыз, адамымсыз, ата. Ак бата менен той баштадык элек, ак бата менен той жыйынтыктайлы. Мен бияка ортого бата берүүчү аксакалымды, Карыбек атамды ортого чакырып алайын. Ата, ортого келиңиз, мейман астынан дасторконго бата берип коюңуз. Атам келгенче астыңыздарда ырашык сөздөр бар. Ал ким десеңиздер, астыңыздарда кызмат кылган кызматкерлер, астыңыздарда ызык чайыңарды, ызык тамагыңарды тартып бераткан уже шашынакай Бермет паласы кызматкерлерине, тагыраак айтканда, администрациясы Нурия эжеке менен жана жалпы кыз жигиттерге бир кол чап коюңуздар. Бүгүн сүрөт менен видеодагылар жок дегенге жүрөк толот. Астыңыздарга эстеликке сүрөткө жана видео калтырып жаткан Арея студиясы, тагыраак айтканда, Рико уулуңуздарга жана эки эгиз кызыбызга жана прямой эфир тарткан жигитке бир кол чап коюңуздар. Ак нан, кара нан, настоящий барабан. Тырмана тер чыкканчы музыкасын коюп берген. Мен сөзүм артынан музыкасын коштоп берген өзүнүн жакын досум, Эмканын бөлөсү Бактияр мырза. Кармане пятка и пятка, токто. Өзүнү тааныштырып кетейин. Токмок шаарынын кулуну болом, Бишкек шаарынын тургуну болом. Жашым болгондо 21де, бакытым ачылса, жылдыз болуп жана берем. Элдин көңүлүн жакшы таба билем. Аты жөнүм Макжалов деген мен болом. Гусы гусы га га га, исходите да да да, осень келди талада. Бир кол чап коюңуздарчы, оюнчук бул силерге, тамада. Ак бата менен той баштадык элек, ак бата менен той жыйынтыктайлы. Алакан жай берип койсоңуздар, атам дасторконго бата берип койсун. Амин. Бисмилля. Я Аллахым, ушу тоюбуз ак жолтой той болсун. Балдарыбыз аман эсен, ыймандуу, рызкели, берешендүү, ата энесин сыйлаган, эл журтун сыйлаган, улууга урмат, кичүүгө ызат кылган балдардан болсун. Ушу эл журтубуз аман эсен болсун. Ушинтип тойлордун үстүндө жүрсүн, жамандык көрүшпөсүн. Аллахым, тилеген ой тилектерибиз кабыл кылсын. Ушу менин тилегеним. Амин. Амин. Урматтуу айымдар жана мырзалар, бирөөңүздөрдү сүйлөтпөй койсок, же бирөөңүздөрдү ырдатпай койсок, же бирөөңүздөрдү бийлетпей койсок, астыңыздарда башымды ийип таазим этип кечирим сурайбыз. 5 кол тең эмес, туура чын коюңуздар. 6 сааттык программаны 3 саатка батырыш өтө эле кыйын болду. Ошондон кийинки жакшылыктарды көрүшүп калсак, сөзсүз ырдатабыз, бийлетебиз. Ал эми кетер аякта ыр менен жыйынтыктайлы. Аида эжеке, Эмки улусунун тай жерлеринен ыр десе гүлдесе болсун. Калганыңыздар үйүңүздөргө аман эсен жете алыңыздар. Той кут болсун! Тамаша, той тамаша, көңүлгө сүйүү жаз, элесте өмүр жаз. Жүргүлө дайыма сүйүүгө багына, көңүлдөр калбастан. Кушуңар дайыма бакыттын шагында, сайрасын талбастан.